Кутман күн! Кандайсыздар? Азыр эфирибизди баштайбыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Анда биз эфирибизди баштайбыз, түз эфирди. Негизи эле жарандарды финансылык алдамчылыктан алдын алуу максатында Улуттук банк жакында эле ушу токтотуп туруу мезгилине арналган механизмин киргизди. Мындан тышкары антифродко деген аталыштагы документ иштелип чыгууда. Бүгүнкү биздин түз эфирде ушу финансылык алдамчылыктан Улуттук банктын көргөн чаралары тууралуу сөз кылмакчыбыз. Түз эфирде мен, Асель Акматалиева, Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. Ал эми биздин коногубуз Азат Садыков, Улуттук банктын санарип банк операцияларын өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы. Саламатсызбы, Азат мырза? Саламатсыздарбы? Буга чейин биз баарыбызга белгилүү болгондой бир нече түз эфир уюштурду элек ушул токтотуп туруу мезгили боюнча. Мына эми 14-декабрдан баштап токтотуп туруу мезгили ишке кирди. Эми мындан ары онлайн кредиттер кандай тартипте бериле баштайт? Ооба, Улуттук банктын башкармасы 2024-жылдын 27-ноябрында Улуттук банктын айрым ченемдик укуктук актыларына өзгөртүүлөрдү киргизилген. Сиз айтып кеткендей, бул өзгөртүүлөр ченемдик укуктук актыларды токтотуп туруу мезгили түшүнүгү менен толукталган. Мен тактап айтып берсем, бул токтотуп туруу, дагы кайталап кетейин, бул токтотуп туруу мезгили деген эмне? Бул кредиттик келишимге кол коюлгандан кийинки мезгил аралыгы болот. Анын ичинде банк карыз алуучуга акча каражаттарын которо албайт да. Карыз алуучу ушул мезгилдин аралыгында кредит алуудан баш тартууга укуктуу. Токтотуп туруу мезгилинин узактыгы бул кредиттин суммасына жараша коюлган. Бул болсо 15 000 сомдон 50 000 сомго чейин 3 саат токтотуп туруу мезгили коюлган. Ал эми 50 000 сомдон 100 000 сомго чейинки онлайн кредиттер үчүн 6 саат. Ал эми 100 000 сомдон жогору онлайн кредиттер үчүн 24 саат токтотуп туруу мезгили коюлган. Сиз айтып кеткендей, бул токтом 14-декабрдан баштап күчүнө кирди. Демек, 14-декабрдан баштап баардык банк системалары онлайн кредиттерди берүүдө ушул шарттарды колдонуп жатат, э? Ооба, туура. Жакшы, ушул токтомдо дагы бар да, контролдук чалуу деген түшүнүк бар. Ушул контролдук чалуу деген эмне, жана ал кандай тартипте, кандай шарттарда жүргүзүлөт? Ооба, мен жогоруда айтып кеткендей, жанакы токтотуп туруу мезгилинин узактыгы бул кредиттин суммасына жараша коюлган. Сиз айтып кеткен контролдук чалуу бул 100 000 сомдон жогору суммасындагы онлайн кредиттер үчүн коюлган. Бирок бул контролдук чалуунун шарттары бар. Бул шарттын бири, шарттын негизи бул контролдук чалуу банктын антифрод системаларына боюнча ички саясатына ылайык болот. Бул болсо жанакы кардардын тобокелдигин профилин эске алуу менен банктар карыз алуучуга чалып кредит алуунун тариздөө максатында коюлган да. Жакшы, рахмат. Анда эфирибизди улантабыз. Негизи эле ошо сиз айтып кеткендей 100 000ден ашыктан кийин гана чалат деп атпайсыздарбы? Бирок биздин Улуттук банкка кайрылган ушул жабыркагандар дагы финансылык алдамчылардан жабыркагандар 200 000, андан 200 000дин тегерегинде көп ошондойлор келип атат да, кредиттер боюнчачы, онлайн кредит оформление болгон учурлар. Анан деги эле ошого токтолуп кетсеңиз, азыр финансылык алдамчылык боюнча абал кандай жана ушул токтомду, ушул механизмди киргизгенден кийин мындай прогноздор барбы, кандай, эмне күтүлөт да, канчалык деңгээлде азайышы мүмкүн ушул фактылар? Мен жогоруда айтып кеткендей, токтом 14-декабрдан баштап жаңы күчүнө кирди. Биздин күтүүчү боюнча ошо азыркы ошо жакы токтом күчүнө киргенден баштап күтүүдөбүз. Ошо финансылык алдамчылардын статистикасы азайышы деп күтүп атабыз да. Бул болсо эми убакыт көрсөтөт да. Азыр жаңы эле токтом күчүнө кирди, бир нече убакыттан кийин ошо кандай, канчалык эффективдүү болгонун биз ошо көрөбүз да. Бир айдан кийин кандайдыр бир анализдер да жүргүзүлүшү мүмкүн да бул боюнча? Ооба. Эмне өзгөрдү? Ооба, биз эми дайыма жанакы бизге келе турган ар кандай арыздарды мониторинг кылып жүрөбүз. Кандай арыздар келип атат, кандай себептер менен алдамчыларга дуушар болуштубу же ар кандай башка көйгөйлөр менен бизге келип аткан арыздардын баарын анализдеп, анан канчалык бул токтомдун эффективдүүлүгүн көрөбүз да. А вот статистика азыр кандай болуп атат негизи? Барган сайын жогорулап жатабы же бир калыпта эле келатабы же азайып атабы финансылык алдамчылар боюнча? Мен жогоруда айтып кеткендей эле, токтом жаңы эле күчүнө кирди. Азыркы убакытта бизде статистика пока келе элек. Азырынча жок э? Азырынча жанакы токтотуп туруунун, токтотуп туруу мезгили киргенден кийин статистика келе элек да. Жаңы эле, анткени жаңы күчүнө кирди да. Мындан тышкары, негизи эле Улуттук банк антифрод системасы, бул болсо ушул алдамчылардан дагы бир коргонуу механизми деп аталып жатат. Жана ушул антифрод системасына токтолуп кетсеңер кененирээк, бул эмне өзү? Ооба, сиз туура айтасыз. Жанакы биз, Улуттук банк, 2024-жылдын 6-декабрында коомдук талкууга токтом долбоорун киргиздик. Бул токтом долбооруна ылайык коммерциялык каршы аракеттердин көрүү боюнча чараларды бекемдөөгө багытталган. Негизи биз жанакы могу сиз сурап атпайсызбы, антифрод системасы эмне деп. Бул боюнча өзү антифрод англис тилинен алдамчылыкка каршы аракеттенүү деп которулат да. Бул болсо бир ар кандай чөйрөлөрдө, анын ичинде финансылык, телекоммуникациялык жана башка чөйрөлөрдө алдамчылыктын алдын алууга жана аныктоого багытталган чаралардын Бир аз бизде байланыш кичине үзүлүп кетти. Ошо акыркы оюңузду кайталап койсоңуз, антифрод боюнча. Антифрод, кайталап кетейин. Антифрод өзү негизинен англис тилинен алдамчылыкка каршы аракеттенүү деп которулат. Бул негизинен антифрод, бул ар кандай чөйрөлөрдө, анын ичинде финансылык, телекоммуникациялык жана башка чөйрөлөрдө алдамчылыктын алдын алууга жана аныктоого багытталган чаралардын комплекси болуп эсептелинет да антифрод. Ушуга байланыштуу мен кайталап кетейин. Биз, Улуттук банк башкармалыгы, 2024-жылдын 6-декабрында коомдук талкууга долбоорун киргизген. Азыркы убакта коммерциялык банктарга антифрод системалар боюнча талаптар коомдук талкууда жүргүзүлөт да азыр. Коомдук талкууда жүргүзүлө баштадыбы? Ооба, 6-декабрдан тартып. Тартта э. Жакшы жаңылыгыңыз бар экен. Бизде дагы бир суроо бар экен. Жылдыз Жамаева дейт: алдамчылыкка кабылгандар кайсы банктарда көп кездешүүдө? Алдамчылыкка кабылбаш үчүн кандай бөгөттөрдү коюп жатасыздар? Кайсы банктарда көп кездешүүдө? Рахмат сурооңузга. Мен азыр айта албайм кайсыл коммерциялык банктарда алдамчылык көп болуп атканын. Бирок Улуттук банк тарабынан биз жанакы сизге белгилүү болгондой эле, мен жогоруда айтып кеткендей, ар кандай кадамдарды кылып атабыз алдамчылыкты азайтуу максатында. Бул жанакы биринчи кадамыбыз, бул болсо жанакы токтотуп туруу мезгилин киргизүү болуп эсептеленди. Кайталап кетсем, бул токтотуп туруу мезгили 14-декабрдан тартып баардык финансылык уюмдарга талап болуп күчүнө кирди. Ушул. Антифрод системасы негизи ушул кимге багытталган? Банктардын ишин коргогобу же көбүрөөк жарандаргабы? Ошол туурасында да айтып кетсеңиз. Негизи эле ушул антифрод жарандарга кандай пайдасын алып келет ал кирсе? Кээ биркилер айтып атат, мисалы, ошол эле, мисалы үчүн, жогоруда айтып кетпедикпи, токтотуп туруу мезгили, эми кредитти алыш көп убакытты талап кылып калды деген нааразычылыктар. Ошо антифрод системасы кирсе, жарандарга дагы бир ыңгайсыздыктарды жаратпайбы? Жок, биринчи учурда бул антифрод система, бул коммерциялык банктардын системасына бул коюлган талап болот да биздики. Антифрод болбосо, ошо мен жана жогору айтып кеткендей, жанагы 6-декабрынан тартып коомдук талкууга чыгарбадыкпы ченемдик укуктук актынын долбоорун. Бул долбоорго ылайык биз болсо коммерциялык банктарга талап коюп атабыз да азыр. Бул болсо жанагы коммерциялык банктардын ички жана тышкы алдамчылыкка каршы аракеттерин көрүү чараларын бекемдөөгө багытталган. Бул болсо коммерциялык банктын канчалык күчтүү антифрод системасы болсо, бул кардарларга да жакшы болот да, анткени кардарлар алдамчылыктан алыс болушат да. Ошондо көбүнчө система канчалык күчтүү болсо да. Демек, бул банктарга дагы, жарандарга дагы абдан пайдалуу система экен, э? Ооба. А бирок ошол сиз айтып атасыз, талаптарды коюп атабыз, ошо мисал келтире аласызбы, кандай талаптар да? Мисалы, бул болсо өзү негизи антифродту эки чоң эмеге койсок болот, бөлүккө. Биринчи болсо бул жанагы транзакциялар боюнча антифрод, бул жанагы алдамчылыктарды, банктын транзакцияларын текшерүү. Экинчи болсо бул жанагы кардарлардын кандай мамилесин өзгөрүшүн байкоочу антифрод системасы да. Мисалы, эгерде кардардын атынан башка бирөө киши кирип, ар кандай кредиттерди алып, башка счетторго акчаларды жүргүзүп атса, бул антифрод система ошону байкап алат да. Анткени бул болсо жанагы ошо кардарга жарашпаган ар кандай иш аракеттерди жүргүзүп атканы белгилүү болуп калат да. Ошо антифрод система ошону байкоого багытталган да. Жакшы, бул жерде дагы бир эме бар экен, билдирүү. Сабыр дейт: «Ассалому алейкум, СМС билдирүү менен келгени. Кичине сурооңузга түшүнбөй калдык, кененирээк айтып кетсеңиз». Чопа Шайназарова: «Саламатсыздарбы, аябай кызыктуу болуп жатат, рахмат. Жана буга чейин криптовалюта боюнча кандай жаңылыктар бар?» Биздин темабыз финансылык алдамчылыкка каршы чаралар тууралуу болуп жатат. Криптовалюта болгондо өзүнчө эфирде жооп бере алабыз. «Здравствуйте, принимаете туркменский манат?» Туркменский манат Национальный банк не принимает, вы можете обратиться в обменное бюро. Анда эмесе ушу акыркы суроо. Анда ушу антифрод системасын буга чейин дагы ошол токтотуп туруу мезгилин да коомчулук аябай күттү эле. Анан эми көрө жатарбыз да, бир айдан кийин кандай жыйынтыктар болот. Ушу антифрод системасында качан ишке кирет деп күтсөк болот? Мен жогоруда айтып кеткендей, токтом долбоору 6-декабрдан тартып коомдук талкууда турат. Ал эми ченемдик укук актылар жөнүндө мыйзамына ылайык коомдук талкуу бир ай мөөнөттүн ичинде болот. Бир ай убакыттын ичинде биз коммерциялык банк тарабынан сунуш пикирлерди алып, ал келген сунуш пикирлерди анализдеп, чогуу бир кандайдыр бир Чогултасыздар, э? Талкуулап, чогултуп, анан анализдеп, анан кийинки кадамдарды кылабыз да бул антифрод системаны киргизүү боюнча, антифрод системаларга. Сунуш пикирлерди кимдер бере алат, кайсы тараптар бере алат? Юридикалык гана тараптарбы же физикалык адамдар дагы, жарандардан да келсе болобу? Баары эле бизге сунуш пикирлерди берүүгө укуктуу. Биз ар бир келген сунуш пикирлерге көңүл бурабыз да. Ошону жарандарыбыз, мисалы, жөнөкөй жарандарыбыз дагы сунушу бар болуп калса, каяктан тапса болот? Ошону кененирээк таанышалы десек. Бул токтом долбоору биздин Улуттук банктын расмий сайтында жайгаштырылган. Ченемдик укуктук актылар бөлүгүндө коомдук талкууга чыгарылган токтом долбоорлору бар да, анын. Ошол жерден көрсө болот да. Демек, бул бир ай бою коомдук талкууда болмокчу экен. Ошон үчүн, урматтуу жарандар, эгер сиздер бул темага кененирээк кызыгып, анан өз сунуш пикирлериңерди жөнөтөм десеңиздер, сөзсүз түрдө окуп, түшүнүп, расмий түрдө ошо кат жөнөтүп катышсаңыздар болот. Анда эмесе биз өзүбүздүн түз эфирибизди расмий тилде улантсак, ушул эле маалыматты биздин орус тилдүү жарандарыбызга түшүндүрүп берип кетсек. Уважаемые наши подписчики, мы продолжаем наш прямой эфир на официальном языке, и с нами в гостях Азат Садыков, начальник отдела развития цифровых банковских операций Национального банка. Мы организовывали несколько эфиров на тему периода охлаждения. И вот он вступил в силу с 14 декабря. Азат Уланович, расскажите, как теперь выдаются онлайн-кредиты? Да, спасибо большое. Да, как вы отметили, правлением Национального банка 27 ноября 2024 года было принято постановление, согласно которому нормативные права Национального банка были дополнены определением периода охлаждения. Ну, в целом, под периодом охлаждения, я кратко расскажу, что это может быть интересно для зрителей. Период охлаждения – это период времени после подписания кредитного договора, в течение которого банк не перечисляет денежные средства заемщику. В течение данного периода заемщик имеет право отказаться от получения кредита без каких-либо последствий. Длительность периода охлаждения зависит от суммы кредита. Так вот, от 15 тысяч до 50 тысяч периода охлаждения установлен на 3 часа, от 50 до 100 тысяч сомов по онлайн-кредитам 6 часов, а по онлайн-кредитам свыше 100 тысяч сомов установлено период охлаждения 24 часа. Также, да, повторюсь, данное постановление вступило в силу с 14 декабря. Коммерческие банки, ну, финансово-кредитные организации, выдающие кредиты онлайн, они должны будут выжидать вот этот период охлаждения перед тем, как выдавать онлайн-кредиты. А вот расскажите, что такое контрольный звонок и когда, в каких случаях он будет применяться? Ну, контрольный звонок – это вот, как я выше говорил, зависит от суммы кредита. Вот так вот постановлением, утвержденным постановлением установлено, что контрольный звонок, он для кредитов, онлайн-кредитов свыше 100 тысяч сомов. Но контрольный звонок, он будет осуществляться коммерческими банками в зависимости от профиля риска клиента, согласно его антифрод-системам, соответственно, с внутренней политикой банка. Да. И контрольный звонок, он направлен на то, чтобы получить подтверждение от клиента на то, что он сам действительно подал заявку на получение онлайн-кредита. На самом деле очень много граждан обращаются в адрес Нацбанка, которые оформили через мошенников, да, онлайн-кредиты не только там 100 тысяч, но и 200 тысяч. Я думаю, это очень полезно будет именно для наших граждан и для банковского сектора. И такой вопрос: вот если вы внедрили вот систему, да, период охлаждения, то каким образом он будет служить защитным механизмом от мошенников? Да, спасибо за вопрос. Ну, получается так, что период охлаждения, он не позволяет моментально выдать кредит заемщику. Вот как вы ранее сказали, что вот Национальный банк поступают такие обращения, когда заемщики оформляли без ведома, да, физического лица на него кредиты. Вот, с периодом охлаждения получится так, что если даже мошенники могли как-то взломать и попытались оформить заявку на вас кредит, то вам придет уведомление о том, что на вас оформляется кредит, и сейчас данный кредит находится в периоде охлаждения. И вот, как я выше говорил, вы имеете полное право в течение периода охлаждения отказаться от получения кредита и защитить себя от лишнего долга. Получается, помимо контрольного звонка будет еще и придет уведомление, Нет. да? Ну, это коммерческие банки уведомляют обычно, да. Но мы, согласно постановлению, мы установили лишь период охлаждения. Ну, заемщик будет знать, что на него оформлять кредит и что за этот период, вот этот период, который вот в рамках периода охлаждения, он может отказаться без каких-либо последствий от получения данного кредита. Таким образом, он сможет защитить себя от получения лишнего кредита путем отказа от получения кредита в период охлаждения. Вот такой вопрос тоже от Чопы Шайназарова, два вопроса. Можно ли вернуть деньги после мошенников? Первый вопрос. И как защитить банковский счет от мошенников? Второй вопрос. Когда заемщики подверглись, да, мошенническим действиям, это вот в первую очередь необходимо же обратиться в коммерческий банк, а также написать заявление в правоохранительные органы, так как уже, например, ну, как мы видим, что кредит оформляется, потом денежные средства выводятся на другие счета и дальше уходят. Ну, это будет уже проходить с точки зрения законодательства, наверное. После написания заявления правоохранительные органы уже согласно процессуальному кодексу будут проводить свои мероприятия по возврату, да, денежных средств. Это вот так вот процессуально установлено. Хорошо. И помимо периода охлаждения, также Нацбанк разрабатывает документ антифрод по внедрению системы антифрод в банковском секторе. Вот расскажите об этом подробнее, что это за система? Ну, начну я с того, что такое вообще антифрод. Антифрод — это вот с английского, да, слова anti-fraud, это вот переводится как противодействие мошенничеству. В целом вот антифрод — это вот комплекс мер, которые направлены на предотвращение и выявление мошенничества в различных сферах. Это вот не только финансов, но и в телекоммуникациях и в других сферах. Это вот комплекс мер, мероприятий, направленных на предотвращение от мошеннических действий. Это и вот называется антифродом. Вот по мероприятиям Национального банка я вот хотел бы подробнее сказать, что 6 декабря 2024 года Национальный банк вынес на общественное обсуждение проект изменений в свои нормативно-правовые акты, согласно которому было предложено установить требования коммерческим банкам по предотвращению внутреннего и внешнего мошенничества. Данный проект сейчас находится на общественном обсуждении. С этим проектом можно будет ознакомиться на официальном сайте Национального банка. А можете привести пример, вот какая система будет, да, какие меры будут применены или какие-то новшества? По предложенному, да, вот сейчас, который в рамках общественного обсуждения находится, проекту, Национальный банк устанавливает, ну, предлагает, да, установить требованиям коммерческим банкам по противодействию внутреннего и внешнего мошенничества. Это вот чтобы предотвратить как вот мошенничество по транзакциям, также вот в зависимости от поведения, да, клиентов. Вот, в целом можно вот антифрод-систему разделить на две большие группы. Это вот на поведенческий, да, антифрод и на транзакционный. Да, вот, транзакционный — это когда у клиента наблюдается, да, вот, подозрительные транзакции, которые не свойственны, да, для данного клиента, это вызывает обеспокоенность, и антифрод-система должна выявлять, да, такие подозрительные транзакции. А по поведенческому это вот когда аномально, да, от поведения клиента вот происходит какие-то там получение новых кредитов, какие-либо несвойственных, да, для данного клиента по его профилю транзакции, да, какие-то переводы происходят. Вот такие случаи вот и антифрод-системы, они выявляют. И у меня последний вопрос по поводу вот именно вот вы сказали, что документ по антифрод-системе вынесен на общественное обсуждение. Кто может внести свои предложения, свои мнения и где его можно найти? Да, вот мы согласно закону о нормативных правовых актах Кыргызской Республики, данный проект нормативного правового акта находится на общественном обсуждении, как я ранее отметил, на сайте Национального банка, можно будет там ознакомиться. Также мы готовы получить предложения от всех. не только от коммерческих банков, но и от граждан. Если у них есть предложения по нашему проекту нормативного акта, мы с радостью, да, хотели бы получить предложения, изучить предложенные мнения от граждан и обязательно рассмотрим. Спасибо большое. У нас комментарий от Улана, нашего подписчика. Очень было бы интересно про криптовалюту прямой эфир. Спасибо. Мы обязательно учтем. Ну, Азат, мы знаем, что у вас сейчас очень такой насыщенный график, ввиду, что вы разрабатываете новый документ, уже новое постановление, да, поэтому мы вам благодарим за то, что вы уделили время, нашли время. И я уверена, наши подписчики тоже с удовольствием послушали, и была эта информация полезной. Ну, а мы прощаемся. До новых встреч. Спасибо, до свидания.